көңүл буруңуздар көңүл буруңуздар ассалому алейкум урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү саламатсыздарбы оштогу ишкавандагы жаңы конуштан сатыла турган эки кабаттуу үй көрсөтөбүз азыр барсбек айлампасынан кулатов кичи районунан бері жүрөсүздөр объездной менен бир аз жүрүп сол тарапқа буруласыздар теңизбай чайханасынын жанынан ишкаван айылына жаңы конушка ушул жака киресиздер солго экинчи көчөгө бурулуп киребиз тетиги жерден мынакей урматтуу мекендештер биз сатыла турган үй жайгашкан мына ушул экинчи көчөгө дагы кирип келип калдык бул көчөгө асфальттан киргенден кийин ортосуна чейин келсеңиздер сол тарабында чыгыш жагында ушул үйгө туш болосуздар ушул сары түскө боелуп курулган эки кабаттуу өзгөчө проекттеги үй сатылат азыркы мүнөттөрдөн баштап жарнамалап уже сатууга коюлду туугандар бул болуп ээси да алды анда сөз башынан болсын болсун экөөлөп бул үйдү көрсөтүп бере берели саламатсызбы эжеке саламатчылык жакшы жақшы иштериңиз жакшыбы жакшымын қандайсың өзің, ден жақшы? жакшыбы иштериң жакшыбы Құдайға шүгүр үйіңізге келіп қалдық. анда бирчикеден баштай берели а? Бұл бул екінші экинчи көчө тынч көчө экен шагал төшөлүптүр электр линиялар тартылып интернеттер келген жарыктандыруулар қойылған түнү жарық көчө э ооба жарық көчө газ келиптир газ бар канализациячы канализация жакында келет деп атат келет деп атат жакшы Бұл жерде жерлер 5 сотуктан э беш сотук ооба беш сотуктан көчөнүн ортосундабыз Дағы ошончо жүріп барсаңыздар нар жагы эгин талаа поля анын нары жагы уже трасса анан кулатов району а бул жагынан түз барсбек айлампасына 500 метр жүрүп шықсаңыздар болот ачек ара мына жерден башталып нарқы сары дубалдын бүткөн жеріне чейин Үйдің чатыры күрөң түстегі металл черепица менен жабылыптыр Су түтіктері, өстүрмөлөрү кар бардығы баардыгы кагылыптыр а үйдүн сырты сары түсті декор болуптур эже бирок жылууланганбы бул жылууланган емес бирок үйлер отопление жакшы ысыйт жакшы ысыйт анда oh. жақсы екен анд зор екен анда а көчө жағындағы мына минтип энекебиз темир гүлдүү тосмолору менен тосып ичине бүт роза гүлдерді сонун кылып гүлдөтүп өстүрүп коюптур туугандар гүл бакчага оронуп турат экен а бул болсо чоң дарбазасы үйдүн алдында негизи навес бар экен чоң дарбазаны ачып туруп үйгө унааны киргизе бересиздер үйдүн алдына бүт сары таш баскан окшойсуз оо эже бүт бары сары таш го э ооба сары таш жалтырайт го буларыңыз тим эле көз тийбесин үйүңүздүн аурасы жакшы экен Бұл жағында кошумча курулуш да бар екен. азыр аларды да бүт көрсетіп чыгабыз бүт тайланасы мына мынтип тосып, биік дубал қылып туғандар. Аның фундаментінің сыртында сары таш менен жасап бүт баарын үйдүн сырты кандай декорлап, ошентип шыққан екен сіздер. А, бұл жағында да аралық бар екен, үйдің арқасында қанша метр қалтырғансыз? Үйдің аралығы 1.20. 1.20 қалған, а? А, жақсы. Үйдің алдына үйдүн мына арқа болып жабылып тұр, карбонат менен тұр а үйдүн алдындагы аянт негізі кенен екен тэтиги времянкага чейін такап барып унааны беш алты қатар қатар катар койсоңуздар болот экен мынандай декоративный гүлдөрдү атайын чоң горшокторго отургузуп эжекебиз үйдің алдын ушундай кооздоп коюптур абдан жакшы Терезелеріңіз бардығы күрөң пластик екен, а? ооба пластиктен да 9 он квадрат экинчи кабаты дагы 100 квадрат 200 эки жүз де тегерегинде чыгат да ошондой подвал подвал бар бар анда тем более жакшы кен тепкич менен көтөрүлүп чыгалы бул жер мына тамбур үстү жагы мынандай поликарбонат менен тосылған екен. ачык туғандар бул жақтары дагы тосылған асты мына кафел бұл бул бүт бары сары таш менен жасалыптыр негизги эшиги мына пластик эшиг екен, аябай баягы беш камералуу эмеден профильдерден жасалыптыр э а э ооба ошондой жакшы анда кире берели бисмиллахир рахман рахим оо үйүңүзгө киргенде эле сразу шикарный ремонт ушул жерден көрүнөт го ооба бул үй өзү качан курулуп качан бүткөн эже жерди эки миң он жети алганбыз эки миң жыйырма полный бүткөн үй эки миң жыйырма полный бүтүрүп анан кирип жашап атасыздар ооба жақсы екен мына эшиктериңиз чоң бийик эшиктер ғой бул эмне заказ менен жасаткан белеңиз ооба заказ менен жасатканбыз жаңгактан лестницалар бүт баардыгы жаңгак бардыгы жаңгак өте өтө біз мына сырттан кіріп келдік киргенде мынау бөлме бұл бул холл екен а ооба жумшак эмерек коюлуптур мына париж мұнарасы мунарасы тұр туугандар бұл жақта экран телевизор бар екен мына жақта да бір бөлме бар екен бұл холл болды а бул жактан мына жарық кіріп тұрады екен лестница жақтан сырттан келгенде оң жақта болса мынандай атайын күзгү коюптур андан өткеннен кейін оң жақта мына менімше бұл жақ зал болса керек екі қанатты чоң эшик коюлуптур бірінші бөлмеден баштай берели Бұл мына чақан зал екен э қанша ооба стол стул қойдыңыз стол стул он төрт стул он төрт кишилик стол стул мына мейманканада конок бөлмөсү узундугу алты метр чыгат экен туурасы төрт жыйырма төрт чарчы метр чыгат экен эрке жагын кошуп эсептегенде мында үч терезеси бар экен көрүп турасыздар ичинде подоконниктери дагы пластик отопление батареялары дагы коюлуптур пардалары тартылыптыр потологун болсо мына минтип көрүп турасыздар натяжной ортосу чекелери гипсокартон болгон чоң люстра кичи лампаларды баардыгын коюп чыгыптыр бул

бул анча мынча үйдө кездеше бербейт туугандар ушунча чоң аянтты бир бөлмө кылып көрүп турасыздар санузер кылып таштаптыр аябай жакшы полу бүт кафель экен дубалы бүт кафель экен теплый пол барбы жокпу мында теплый пол бар бар водянойбу же электрическийби электрический электрический отопление да кириптир күн чыгыш жакта бир терезеси бар экен а дагы кошумча эмне бар бул жагында бүт баягы кийим жая турган жагы терезеси бул жакта сушилка аристон күзгү раковина кир жуучу машина душевая бул жакизиби ванна экен э бул ооба ванна ванна туугандар а бул жакта болчу мына унитаз коюлуптур ички аянты аябай кенен экен төрткө төрт он алты чарчы метр чыгат экен бул жагы мына санузел тазалык бөлмөсү болду эми кийинки бөлмөнү көрсөтөлү тепкичке чейин сол тарапта холлдун жанында дагы бир бөлмө бар экен бул бөлмө эмне болду эжеке кухня буолбо зимний кухня зимний кухня летный наракта барбы бар эшикте да ба? бар муну мун аягы да еркер болуп чыгыптыр э көчө жагы ооба үч терезеси бар экен отопление киргизилиптир бул кухняга да көрүп турасыздар мына мнтип газ ба эмеректи коюп чыгыптыр бүт газ бар экен а? газ бар тайыр. газ электропечка, печка вытяжка суу мойка бүт баары коюлуптур эмереги акрил экен потолоктору дагы формаланып жасалыптыр полу ламинат экен туугандар ламинат теплый пол бул жерде дагы бул дагы пол теплый пол а? анан эшиктердин ички доборлору дагы мына комплегтинде жасалыптыр Оо үстүндө мына короналары менен эми экинчи кабатка чыгалы тепкич тепкичтин астында кладовка барбы кладовка бар кладовка бар жаңгактан жасадык дедиңизби мына аны ооба жаңгак жаңгак аябай акчаны сарптаган экенсиз да мына чыгып келатабыз караңыздар Мына жерде дагы бир узкий келген узун бийик терезе бар экен тэтиги потолоктору дагы кандай жасалганын ушул жерден көрүп койсоңуздар болот тепкичтин жарымына келип туруп ушул жерде эки площадка бар экен артка бир кылчайып карап бул жакты даг карасаңыздар болот үстү жагын да карасаңыздар болот ремонту тим эле келишкен аябай жакшы болуптур экинчи кабатта канча бөлмө болду экен эми көрө береличи мына бул болсо мына коридор төрүндө терезеси бар экен жарыгы ошол жактан кирет экен оң жактан биринчи бөлмөдөн баштай беребиз экинчи кабаттагы эшиктер дагы биринчи кабаттагыдай экен бул кайсы бактылуунун бөлмөсү болду эми Бұл қыздар бөлмесі. ох қызыңыздың бөлмесі. сонун екен, а? мына мебелдери жаңы российский спальный алып келдиргем россиядан заказ берипчи мына кыздардын қыздардың ұқты көрүп турасыздарбы чакан бөлмө экен астындагы кухнянын үстү узун туурасын тоголоктоп айталы төрткө төрт жарым эрке жагын кошуп эсептегенде ички ремонту болған бөлмесі жашай екен мына февролиндерден бері бүт бары аябай сонун болуп салыныптыр бул экинчи кабаттагы биринчи бөлмө болду эми оң жактагы экинчи эшиктен кирели Бұл бөлмөчү бул дагы бир спальный дагы бир спальный экен э бул э ооба бул мына күнгөй бет жагында жайгашыптыр мунун терезеси мына жагында чоң терезеден коюлуптур эмне полный до конца күзгү айнек

Бұларды буларды эмне кылабыз из эжеке энеке калтырабызбы же Бұлар бардығы қалат. калат калабы үйдөгүлөр ооба Біз только эле төшөк менен кийимибизди алабызо үйдө үйдү ким алса жыргайт экен э жаңы почти иштелбеди буларчы жакшы сиздер эмне башка жакта жашап атасыздарбы анча мынча эле келип жашайсыздарбы бул жерде Біз шаарда домубуз бар ушунча ремонт кылып а эже эми не, бизнес баштап атасыздар эмне кылып атасыздар эмнеге сатып атасыздар бишкектен кичине бизнес чыгып атат а жакшы экен анда сонун аллах колдосун эми кийинки бөлмөнү көрсөтөлү төртүнчү бөлмө экинчи кабаттагы жана астындагы залдын үстү бул э ооба а үстүндө дагы бир зал барбы ошондо бул Қырғызша бөлме қылған. А, қырғызша бөлме. Ұзын турасы 6-ға 4, 24 шаршы метр шығады. Төрі еркер, 3 терезесі бар, пардалар елінген патологы нақ қырғыз қайлары түнде жасалтыр. Қадым ке қырғыз бөлмесі залы, қонық бөлмесі туғандар. Мұна ашық түстегі абойлар, ашық түстегі пол, ламинанттары, келемдері, патологтары бүт бары ашық түсті жасалтыр. Яр кей светтер тандалы валынып тұрда, яғай жақшы. Біз үйде 1-2 қаты, 2-2 қаты толық көрсетті кезе, ооба анан подвалын көрсөтөбүз кошумча курулуштарын да көрсөтөбүз сиздер чыдап туруңуздар биз эми сыртка чыгалы чыгып баратканда мен эжекебизден баасын да сурай берейин баасын канча дейсиз үйдүн үйдүн баасын эки жүз кырк деп атабыз кичине ырымына түшүп беремин эки жүз кырк миң доллар кеми бар э кеми бар эки жүз кырк миң доллар кеми бар деди уктуңуздарбы туугандар оң кулак сол кулак менен угуп алыңыздар үй аябай жакшы болуптур аябай мээнет менен жакшы дизайн менен курган экен туугандар мебелин караңыздар эшиктерин лестницаларын караңыздар сонун болуптур эки жүз кырк доллар кеми бар эми сыртка чыктык мына дарбазадан киргенде оң жакта раковина үстү дагы тосулуптур туугандар ушул жерден суу чыгат экен мына жерде гүлдөр өсүп турат мына эми бул жака өтө берели кошумча курулуштарды да көрсөтөбүз үйдүн алдында мынандай качеля бар экен тапчан бар экен мына заманбап тапчан үстүн бүт мягкий кровля менен жаап чыгыптыр өтө сонун го бул тапчан дагы э ооба бул да калабы калат бул баары жок калат бар жок калат бул жагы уже времянка да ооба времянка времянка очоккана оо эже гүлгө аябай жакын экенсиз мынакей гүл багбаны турбайсызбы ушунча гүл жаңы үй кожойкесине калат экен бул жерде дарактар ак кайың анан черешня алма шабдалы ушулар бар экен да эми подвалга түшөлү мынабул жагын подвал кылып жасаптыр туугандар үйдүн бул жагына келип туруп тепкичтен ылдый түшөт экенбиз мына тепкичтерди дагы боковойлорун дагы бүт баарын сарташ менен жасаптыр үйдүн асты эми бүт эле подвалбы эже ошондо ооба полный подвал мына көрүп турасыздарбы бүт подвал экен демек бул үй үч уровень менен курулуптур да подвалга түшкөндө бірінші бөлмеден оң жаққа кире турган бұл бул жагы уже үйдің жүрегі мына отопление топкасы турган бөлмө экен көріп тұрасыздар газ печкасын қойыпсыз а ооба газ дагы уланган көмірге дагы улангабыз екі печка тұрады екен туугандар көмір жана электр тогу менен а бул газ менен иштейт экен аябай жакшы ушуну менен эле кыштан чыгабыз кудай буюрса абдан жакшы бул жагы үйдүн жылытуу системасы уюштурулган бөлмө болду эми мына жагына кирели бул жакта дагы эки бөлмө болсо керек бул жанаы үстүндөгү холдун асты спорт зал боло турган бөлмө экен мынада дагы бир бөлмө бар экен бул төрдөгү дагы бир бөлмө чоң бөлмө муну деле спорт зал кылып иштетсеңиздер болчудай эгер септик жасалганбы эже бар септик септик бар жакшы эки жүз кырк миң доллар кеми бар дедиңиз эми мунун варианты барбы машина бишкектен квартира болып қалса, же біз бизнес сатып алып бизнес кылабыз деп атасыз а? айткандай варианты жоқ биз бизнес сатып алып атабыз нак пулга нак пул болсо жакшы болот мына Емі кошумча курулушка өтелі. Бұл жақтағы бір чекеден көрсөтөлү мына бурчта туғандар тепкич эшиктер бар екен, ушул жаққа көтеріліп шығып көрсөтө берели мы жакка кире турган болсақ, бұл жақта дагы бір бөлме бар екен бул времянканын залыбы биякта да бір зал бар тұрбай. зал Патология мына кыргыз колоритинде жасалыптыр төрінде стенкасы да бар экен килем салыныптыр ұзын турасы алты жарымга төрт екен евро ремонт болуптур туғандар бұл жағында терезесі бар екен жарыгы ушул жақтан кирет екен полына ламинант төшөлүптүр эшиги мына жанагындай эле негизги эшик сыяктуу пластиктен жасалыптыр а, пластик а бұл жақта да бір бөлме бар екен бұл временканың отырған үйі екен э бұл э отурган үйү ортодо печка бар эки үй ысый а полы теплый пол полы теплый пол жакшы экен э печканы да иштетесиздер теплый полду да иштетесиздер мына дуалдың астыңкы тарабына көрүп турасыздар МДФ қағып аябай жөлөнүп отырғанға жакшы кылыптыр потолокторун дагы мына простой қылып жасап коюптур аябай жакшы сонун бул жагы мына времянка эки бөлмөлүү болду эми бул жака өтөбүз мына жақа бара турган болсок дагы тепкич бар екен. мына гүл бакчанын ортосунан нары өтө тротуар жасап қойып а бұл жаққа кире тұрған болсок бұл жақта уже очокканаңыз экен э ооба очоккана үч очок кылган айланасын бүт деп жасаптыр Самоор бар кичи казан бар орто казан бар чоң казан бар экен үстүндө чоң бир вытяжка коюлуптур э а? а летний кухня да кылган турбайсызбы биякты летний кухня бүт темиреги коюлуптур газ кириптир Газ бар экен суу кириптир вытяжкалары коюлуптур аябай жакшы холодильниктер даг бул жакта турат экен э ооба мына подоконниктери дагы бүт сары таш менен жасалыптыр полы кафель болуптур мына көрдүңүздөрбү бул жагы очоккана жана летняя кухня болды эми кайра сыртка чыгып бул жака жүрө турган болсок төрдө раковина бар экен бул жактарда эмне бар эле бул жакта летний душ жер туалет бар биягы мына летний душ чечинүүчү жайы жуунуучу жайы менен төрү туугандар аристондору коюлуптур а мынал жакта болсо көрүп турасыздарбы сырткы туалеттерден бери экен жакшы сонун бүт баарын көрсөтүп чыктык эч нерсе калбады абдан жакшы үйдүн аурасы аябай жакшы экен үйдүн артында үйдүн артында бир жарым метр бир жыйырма калтырганбыз дедиңиз э ооба бир жыйырма калтырганбыз түшүнүктүү үйдүн узунтуурасы тогузга он бир болду э ооба тогузг кошуналар жакшыбы эже кошуналар аябай жакшы беш кошкон эле бул жерде ооба беш кошкон туугандар ар жактан келгендер ушул жерден чектерди сатып алып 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 эле зыңкыйтып екі этаж үйлерді құрып мына жашап атат аябай престижный районға айланды бұл жерде же сатыла тұрған жерлер бар екен өзі жерлер жоқ болып атат азырчы жер а жерлер қаншадан канчаданб екен бияка жер қаншадан болуп атат өзү бул жерде беш сотик жерлерди элүк миң доллар деп атат ошондой болуп атабы мен де ошентип уктум жерлер өзі элүү миң доллар болып атат екен эми беш сотук жерлер бұл енді жаңы қоныш бірақ сатыла тұрған жерлер жоқ эле эсебинде да эми анча мынча арасында чыгып калышы мүмкүн издеп көрүш керек үйдү эки жүз кырк миң доллар дедиңиз кеми бар экен үйдө отопление бар экен туугандар өзүңүздөр көрдүңүздөр кышында жакшы жылыйт дейт суу свет газ септик бүт баары бар экен эми инфраструктурасын айтпаса деле түшүнүктүү мына анар төлөйкөн кулатов кичи райондордагы мектептерге бала бакча мечиттерге қаттай берсек болады мына бұл жерден эле жүз жыйырма жети каттайт же болбосо барсбек айлампага чыга койсоңуздар болот маршруткага шаардын аябай жакшы жеринде бул жагы мына объездной менен нары горгайге достық достук чек хбк кара сууга аэропортко түп түз кете берсе болот ушундай шарт ушундай инфраструктура үйдүн бүт коммуникациялык шарттарын айтып көрсөтүп бердик эже башка сөзүңүз жокпу бар жогун көрсөттүкпү жок бар жогун көрсөттүк